Балыкчы шаарында жаңыча билим алуунун эшиги ачылды. Жаңы ачылган окуу курстары STEM методун колдонуп, заманбап технологиялардын жардамы менен билим берүүнү сунуштайт. Шаарыбызга да бир жакшы жаңылык. Сиздин ушул канча жылдык тажрыйбаңыз менен, билимиңиз менен өзүңүздүн ушундай жакшы шаар үчүн кылып аткан эмгектериңиздин аркасында ушундай борборлор ачылды. Сиздин ушул өзүңүздүн кесибиңизди сүйлөп биздин мыкты жараныбызсыз, бир айымсыз, көп жетекчи, мыкты уюштуруучу лидерсиз. Şu sohbetlerimizden aldırası көп, жаштардагы сиздерге өрөктөр үчүн арналган şu борборубуз болсун, өзүң болсун, келечегиң болсун. Өтө кубанычтуу şu сиздерге балдардын келечеги үчүн деп кам көрүп аткан борборубуздун Мындагы окуу курстары келген окуучуларга интерактивдүү сабактарды, онлайн платформаларды жана башка заманбап технологияларды колдонуп, билимин өнүктүрүүгө мүмкүнчүлүк берет. Азыр коучу Акылбек Усенбекович дагы түз тапшырмада берген, негизи STEM программасында, ошондой акселератордун программасында дагы эле айтып кеткен болсо, үй тилиндеги бала бакчалар көбүрөөк ачылсын, ошондой окуу борборлор көбүрөөк болсун. Себеп балдар кичинекей кезинен ошол STEM программасында өнүгүп өсүш керек экен. Анткени мектепке уже даяр болуп келиш керек. Даяр болуп мектептен ошол ступенькадан нары алып кетиш керек да. Анан Махат Төлөгөнова ошол конкурска катышкан, акселератордун конкурсуна ошол катышканда биринчи турдан өтүп, экинчи турдан өтүп, мына жыйынтыгында көрүп атабыз. Монда жетишкендиктерге жетти, сиздерге да ийгилик каалайбыз, Махат Төлөгөнова. Буюрса, мындан дагы ошол борборуңуз өркүндөп өсө берсин. STEM окуу методу балдарга өз темпинде билимин өнүктүрүүгө, жекече пландарды түзүүгө жана таанып билүү процессин кызыктуу, эффективдүү кылууга жардамчы болот. STEM билим берүү деген ошо билим берүү системасындагы эң бир керектүү метод болуп эсептелип атат. STEM деген бул илим, технология, инженерия, искусство, анан математика. Бул математика, бул илим жагына кызыккан, технологияга, инженерияга кызыккан балдар келечекте өздөрүнүн баягы кандай кесипке ээ болсо дагы ошол кесипке болгон жөндөмдүүлүгү артыкчылыктуу болуп эсептелет экен да. Ата-энелердин талабын көрүп атабыз, ата-энелердин суранычын көрүп атабыз, билимге абдан муктаж болуп атышыптыр, балдарын жекече окутканга, көңүл буруп окутканга. Жаңы ачылган окуу курстары ар түрдүү багыттардагы билим алууну сунуштайт. Бул жерде чет тилин үйрөнүү, би, шаар окуу курстары да бар. Бул курстардын бардыгы STEM методунун алкагында ишке ашырылат. Мен аябай кубанычтамын. Ушул образовательный центр балыкчыда ушул программа менен иштейм деп өзүнүн кызыкчылыгын көрсөтүп бизге. Бул эмнени билдирет? Бул ушул жердеги адамдар кайдыгер мамиле кылбастан жаш куракта балдарга эмне себептен эң мыкты инвестиция мектепке чейинки инвестиция деп эсептелинет да. 1 жаштан 6-га чейин кабыл алуусу аябай күчтүү болот. Ушул убакытты биз өткөрүш керекпиз да. Ошол негизги основной моментта эмнеге STEM болуп атат? STEM-дин негизи артыкчылыктары, STEM-дин артыкчылыктары бул багыт инженердик, техникалык ой жүгүртүүнү калыптандырат экен. Кошумчалай кетсек, STEM методу менен иш алып барган бул окуу курстары Балыкчы шаарынын окуучуларына өз келечегин жакшыртуу жана жаңы мүмкүнчүлүктөрдү ачууга багыт берет.